Eldik prezident yaratқанда kurup olacağımız struktura. Söz Kırgız Respublikası Prezidenti Kalader Madımarov Adakan Künzemayışı. Men uşayı ve süylü kızıp kalğanda gelip kalasında dayılmayız. Özler göndürüp koyduğunuzda da konsert 6'da ben 8'de başladım. Alan hazır 11'de de koygundu. Oyda bir kere toxtasam saat 11 oldu. Jaratkanга çeksiz vaqt olur bolsun, razılık bolsun. Ovadabızda turganga mümkünçülük jaratkandыр. Biz kıyındığımızdan kıyın emespиz. Oşol niyetli kılıp, alan jaratkandan tilep, şermende kılmasa eкен dep tileybiz. Oşol saat 11 dedik, saat 11'ge geldik. Alan köpçülük yerlerge barganda jıyında aytышат. Biraz koya oturup 15 minuttan keyin gelbeyizби dep aytышат da. Emnege? El jıynalı elek deyip. Biz eldi oşoga көндүрүшүбүз керек. Айтылған уақытта, айтылған саатта баштағанды көнүшүбүз керек. Ассаламу алейкум, урматтуу агалар, урматтуу апалар, урматтуу карындаштар, жеңелер, аяштар, баарыңыздар ушул бүгүн аба ырайынын шартына карабай, жакшы ниет, жакшы тилек менен ушул жерден жолугушуп кетели деп, суроолорубуз болсо берели, көзмө-көз сүйлөшүп алалы деп келгениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Ар бириңиздер кандай максат менен келсеңиздер, ошол максаттардын ишке ашышына бизди жараткан себепкер кылганды насип эткен болсун. Жакшылык күндөрдө жаркын маанай менен жолугушуп, сиздер менен биз бири-бирибизге ыраазы болгон жашоону Аллах насип эткен болсун. Жамандыктардын баары артта калып, бүгүн жааган кардай болуп, жердин баары тазалангандай, аба тазалангандай, көкүрөгүбүз тазаланып, пейилибиз тазаланып, ниетибиз тазаланып, келечегибиз кең болсун. Жааган аккар дыйкандарга молчулуктун берекенин жылын алып келгенге себепчи болгон болсун. Жакшы ниет менен ушинтип баштайлы бүгүнкү жолугушуубузду. Рахмат. Урматтуу туугандар, менин жүргөнүмдү, келгенимди, сүйлөгөнүмдү, биздин көз караштарды, программаларды сиздер ушул телефон аркылуу көрүп атсаңыздар керек. Көрүп атасыздарбы? Маалыматыңыздар толук түрдө бар, 100%. Биз ушул жерге келип жыйындарды, жолугушууларды өткөрүп жүргөнбүз. Жайында да, кышында да келип жүргөнбүз. Шайлоо болсо да, болбосо да келип жүргөнбүз. Ошол кезектеги жолугушуу катарында көрүңүздөр дагы. Кимиңиздерде кандай суроо болгон болсо, ачыктан ачык берсеңиздер болот, жазып берсеңиздер болот. Эгер атыңыздарды атаңыздар келбесе, атыңыздарды жазбай эле койсоңуздар дагы, мендеки болгон адат ушундай, соңку суроого жооп бермейинче жыйынды токтотпойбуз. Мына ушундай. Биз башка талапкерлердей болуп, сиздерди алысыраак коюп, сахна тизип алып, анан 2 саат башта жыйнап коюп, анан шашпай каадаланып келбейбиз. Ушундай эле келип сүйлөшөбүз. Сиздерди аким же айыл өкмөт айдап келген жокпу бул жака? Өзүңүздөр келдиңиздерби? Ana ошол жүрөгүңүздөргө рахмат. Сиздер кече Өзгөндө Мырзакелде жыйын болуп атканда айттык да, Адахан, инем айланайын, эл аз экен деп капа болбо дейт. Ошол жерге чын жүрөгү менен күйгөндөр келди деп айтат. Мен айтып атам аларга. Мына ушул жерде чын дили менен, жүрөгү менен келген инсандар буйсиктер менен ташылып барып стадиондо отурган, бул жердеги отургандардын бирөөсү стадиондогу отурган 1000 кишиден артык деп айттым. Себеп адам өз эрки менен, өз жүрөгүнүн каалоосу менен келгендиги бул аябагандай чоң күч. Жараткан ушул дилине салган үчүн басып келет ушул жерге. Болбосо азыр кыш, суук, үйдөн чыкпай чай ичип отура турган мезгил. Аксакалдар башы ийип атат, сыртка чыгып койго же бир чөп салып келсеңчи десе дагы бир марал келип тура турган заман да азыр. Туура эшикке чыкканга. Ошого жыйынга келгениңиздерге сиздерге рахмат. Мындай кылбайлыбы? Убакытты үнөмдүү пайдаланыш үчүн, сиздерге да мага да пайдалуу болуш үчүн суроо жооп кылсак. Кандай дейсиздер? Президенттикке эмне үчүн баратканыбызды билесиздер. Биздин көз карашты баалуулуктарды билесиздер.
Мына Кудайга шүгүр азыр техниканын заманы болуп, ар бир нерсенин жакшы жагы бар, жаман жагы бар. Менин мындан 10 жыл, 15 жыл баштагы сүйлөгөндөрүмдү блогер дегендер, журналист дегендер менде жок. Ошол видео тасмаларды YouTube'дагы, Facebook'дагы чыгарышып атат. Кейлер айтат, сиз кече бул жерде моминтип сүйлөдүңүз го. Жок. Мен кече ал жерде болгон жокмун. Жок, мен көрдүм дейт. Ал мындан 15 жыл баштагы сөзүм мен. Бүгүнкүдөй жаңырып атат дейт. Бул эмненин белгиси? Бул туруктуулуктун белгиси. Biz 10 yıl başta emneni süylödük, 20 yıl başta emneni süylödük. Bugün dagı dal ele oşol pozitsiyada kılday kıyşaybay kelet abız. Anan tarap durup aytышат, meni жеңет кейлер, жеңет мен барбаган жерге бардырат да, тарап туруп айтат кейін телефон çalат. Чын эле ал жаш кезиңиз экен го деп коет кайра. Мына ушундай болот. Мына ошол туруктуулук туугандар. Мына ошол шайлоодо көрүп атасыздар. Кече сентябрда bir 3 partiyanın adını atıp çurkap жүргөндөрдүн баары бүгүн бурулуп алып башка жака чуркап кетип атышат. Туурабы? Биримдик деп жатып калдык эле ушул жерде. Мекеним Кыргызстан дегенде айланайын, Кудай гана сактаганда карасуу. Не болду? Кана? Кайда кетти? Кантип чечилди маселе? Сиздер өзүңүздөр жок дегенде бир аз сездиңиздерби ошону? Кандай дейсиздер? Bir de bir kişi, anın arasında ben özümde de aytıptım, bargan жерде hiç kaçan mağa doğuş belgile деген söz tutmayısızlar mende. Tandağınızlar da aytam. Tarazağa salыңыздар дағы, өзіңіздер таңдап алыңыздар деп айтам. Жалғыз мен, жана мен, менден кейін de мен деген söz менде жоқ. Құдай ушундан сақтасын. Мен дегенден сақтасын. Бирок ушундай нерсе көрүнүштөр болуп атат да Кыргызстанда. Ар bir rayondan çıkkan, bayıldan çıkkan, oblastan çıkkan azamат, menden başka hiç kim dep çıkıp atышат. Ушул нерсе бизди жакшылыкка алып келип аткан жок. Муну көрүп атабыз. Кече Каракулжада да ушундай сөз болду. Ал жерде да айтты. Bir doğuş sırtка чыкпайт дегенин кесепети эмнеге алып келди бизди? Кандай дейсиздер? Biz adamбыз. Her bir adamın жүрөгү var. Al жүрөк erkin болуш керек. Adamдын жүрөгү erkin болмойунча, эч качан өзүнүн бактысын сезбейт. Ал бактылуу боло да албайт. Баягы байланып жүргөн жанбардан айырмабыз жок болуп калат. Биз президенттикке баратабыз эмне максатта? Мен чарчаган жокмунбу, тажаган жокмунбу ушундай күрөштөрдөн. Мен да чарчап баратам. Неге баратам? Жараткандын ушул арамдыкты көрсөң, колуң менен токтот деген буйругун аткарууга баратам. А Кыргызстанда арамдык эмес деп кимиңиздер айта аласыздар? Жалган эмес деп кимиңиздер айта аласыздар? Биздин шайлоолор аябай керемет өтөт деп кимиңиздер айта аласыздар? Биз акча албай шайлоо өткөрөбүз, же акча албай шайлоого барабыз деп кимиңиздер айта аласыздар? Биз шорпой ичип ошол жерден бата бербейбиз деп кайсы аксакал айта алат? Биз ар бир жерде барып канчадан берип атат экен деп кызыгабыз деп, кызыкпайбыз деп кимиңиздер айта аласыздар? Zaman деп кыйкырып атабыз. Zaman жакшы, zaman керемет. Мындан 25 жыл башта ушул жерде жолугушуу болуп атканда да айтканбыз. Абсамат Масалиевич менен декабрда, дал ушул декабрда туп-туура 25 жыл башта президенттик шайлоого болгон кезде дагы ушул сөздөрдү айтканбыз. Бирок такыр өзгөрүү жок. Эмне үчүн? Себеп биз өзүбүз өзгөрбөй атабыз. Ааламды өзгөртөм десең өзүңдөн башта дейт. Айлана чөйрөңдү өзгөртөм десең өзүңдөн башта дейт. Досторуңду өзгөртөм десең өзүңдөн башта дейт. Өзүң ошолорго жараша мамилени башта дейт. Мына ушул максатта баратабыз. Жараткан күч кубат берсин. Биздин акылыбыздын жетишинче, алыбыздын жетишинче жашообуз канча бар экенин жараткандан башка эч ким билбейт. Акыркы демибиз чыкканча адилеттик, чындык, тазалык, ыймандуулук үчүн күрөшкөнбүз. Мен дайым айтам, Адахан Бадумаров жалгыз калса да бул жолдон кылдай кыйшайбайт деп. Себеп бул менин жашоом. Мен мунул жашоодогу кызыкчылыктардын баарын четке какканмын. Мен акыреттеги кызыкчылыкты каалайм.
Түбөлүктүү жашоодогу кызыкчылыкты каалайм. Ал жерге барганда бир да акимиң, бир да прокуроруң, бир да милиция, бир да президентиң сага ортомчу да боло албайт, сенин ишиңди жеңилдетип да бере албайт. Ал жерде жападан жалгыз, жараткан менен жалгыз калган кезде айбирдин тазалыгы керек. Мынау дүйнөдөгү кандайдыр бир арам иштерге аралашпагандык болуш керек. Бирөөнүн акысын жебеген болуш керек. Жетим жесир Мунжумаевди эзбеген, алдуусу алсызын бир карактабаган таризде жашап өтүш керек. Мен ошондой мамлекетти курабыз деген ишеним менен баратам. Биздин мамлекетте акча эмес, адилеттүүлүк чечет деп. Биздин мамлекетте кароосу күчтүү эмес, акылы күчтүү утат деп. Биздин мамлекетте алдуус эмес, алсыз болсо да чындык ошол тарапта болсо, ошол күчтүү болот деп. Биздин мамлекетте чөнтөгүңдө каражатың жок болсо дагы, ооруканага барганда сени дарыгер карайт деп. Биздин мамлекетте чөнтөгүңдө кыйының жок болсо дагы, балаңды же небереңди бала бакчага орноштура аласың деп. Биздин мамлекетте балаң же кызың акылдуу болуп чыккан болсо, мамлекеттик кызматка орноштура аласың деп. Мына ошондой мамлекетти куруш үчүн баратам. Барлык талапкерлерди угасыздар, таразага саласыздар, өзүңүздөр тандап аласыздар. Мына ушул максатта сиздерге келип жолугушуп кетүүнү ниет кылганбыз. Ушул күндөргө жеткирген жаратканга рахмат. Суроолор болсо жооп бергенге даярбыз. Барбы суроо? Bizde жигиттер бар. Эгер суроолоруңуздарды жазып, колуңуздарды көтөрсөңүздөр, бул жигиттер барып сиздерден алып келип жеткирет. Адахан Кимсанбаевич, менин атым Замирбек, Кашкар кыштак айыл өкмөтүнүн Жарооз айылынан дейт. Молдомуса Комгантиев, сиз билгенден кандай адам? Ал эмне тийишиңиз бар экен? Же кудалашайын деп атасызбы? Кандай максатта? Ички иштер министрликке кайтып келишине мыйзам жол береби, рахмат дейт. Эми түшүнүп атам. Бул ал киши Кара суунун кудасы да, туурабы? Туугандыктардан бирөө жадын бердирип аткан жокпу ушуну? Мен ал киши жөнүндө мындай жыйында айтуу менимче тиешеси жок деп ойлойм. Ар бир кишинин жакшы жагын көргүм келет, жаман жактарын өздөрү көрсөтөт. Туура. Ушундай. Барбы суроо дагы? Баары топтоп бир алып келгиле. Саламатсыз дейт, барыңызга шүгүр, сиз болбосоңуз, жемкорлор кимге бут тосуп, ким менен күрөшөр экен эле таң калам. Бут тоскону менен сиздин идеяларыңызды кайталап жатышпайбы, Гүлнур дейт. Рахмат, Гүлнур айым. Адам баласы ушундай болот. Тарыхта эки инсан калат. Бирөө улуу идеяларды көтөрүү менен тарыхта калат. Экинчи инсан дагы тарыхта калат. Ошол улуу идеяларды ишке ашырбай коюуга бут тосуу менен тарыхта калат. Караңыздар. Сиз айтып атасыз, сиздин идеяларыңызды кайталап жатышпайбы деп. Кайталайт, сөзсүз түрдө кайталайт. Эмне үчүн? Себеп ал идеялар бүткүл адамзатта таандык болгон идеялар. Теңдик, тазалык, адилеттүүлүк, мыйзамдуулук, адамгерчилик деген сыяктуу идеялар бул бүткүл адамзатка таандык. Жалгыз Кыргызстанга эмес. Ошондуктан кайталоого мажбур болушат. Эсиңиздерде болсо, мындан 10 жыл башта Мадумаров жападан жалгыз калган эле. Бул конституция жарабайт, парламенттик шайлоо Кыргызстанга жарашпайт деп. Эсиңиздерде барбы? Мен сыйлаган дагы бир саясатчы Өмүрбек Текебаев деле Таймашта аябай турушту эле. Көгөрүп сиз жалгыз калдыңыз. Калганын баары макул болду деп,
Мен эмне дедим эле, жалгыз калсам да бул идеямдан кайтпайм дедим. Мына 10 жыл өттү, азыр эми ар кандай жолдор менен референдум өткөрмүш болуп, президенттик башкаруу болбосо Кыргызстан тарап кетчүдөй болуп калды дешкен кыйкырыктар чыгып атат. Ошону түшүнүш үчүн адамга 10 жыл керек белем. Biz 10 жыл алдына кетпей кайра артка кеттик го. 10 жылдын ичинде биздин кошуна мамлекеттер нелерге жетишти? Мына баарыңыздар азыр бет кап тагып отурасыздар. Караңыздар. Мына ошол бет капты дагы чыгарган Кыргызстан жок эле го. Муну дагы сырттан алып келип жүрөт го. Өзбекстанды карап көрүңүздөр. Кыргыз мамлекети 360 канча миллион доллар алып, ушул таажысы бар оору менен күрөшөбүз деп. Ал оору менен күрөшпөй эле таажы таккандардын баары акчаны жок кылып жиберишти. Кандай дейсиздер? Өзбекстанды караңыздар. Ишенбесеңиздер, издеңиздер. Муну телефонду мага караганда жакшыраак иштетебиз азыр жаштар. Өзбекстан 9 миллион 800 миң, 10 миллион деп коелу, 10 миллион доллар алып, мына ушул өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппарат чыгара турган завод куруп койду. 2 айдын ичинде. Кабарыңыздар барбы? Барбы кабар? Мына президент деген ошондой болот. Өлкө деген ошондой болот. Эмнегедир Мирзиёев мырзага конституциядагы тоскоол болбойт, коррупциядагы тоскоол болбойт, эч ким тоскоол болбойт, оппозициясы дагы позицияда тоскоол болбойт, ал айтты жасап атат. Кандай дейсиздер? Кеп конституциядагы, кеп инсанда, кеп адамдын өзүндө, кеп жетекчиде. Манас деген кыргыз айылы бар экен. Президент болоор замат эмне деди? Мен эмне үчүн ушул айылдан баштайм деди. Себеп бул жерде улуу эл жашайт деди. Дүйнөгө атагы чыккан эл жашайт деди. Мына мен ушул жерден баштайм ишимди деп, Манас деген айыл эски айыл экен. Бүт баарын сүрдүрүп алып салып, 40 күндүн ичинде Евростандарт шаарча куруп койду байланайындар. Кандай дейсиздер? Bizde barбы? Мирзиёевке окшогон жигиттер, кыздар бар. Эмне үчүн биз ошолорду көтөрө албайбыз? Себеп биздин ашказаныбыз чуйкулдап турат. Биз акыл менен тандабайбыз дагы, ашказан менен тандайбыз. Акыл менен кеңешпейбиз дагы, кызыл кекиртек менен кеңешебиз. Биз мыктынын мыктысын көтөрбөйбүз дагы, өзүбүздөн экен деген чирип калган бир жаман ойлорго таянабыз. 120 депутат жаман дейсиздер, алар жаман эмес. Алар шайланып барышкан. Алар добуш алып барышкан. Аларды эл көтөрүп алып барган. Кандай дейсиздер? Эмне дейбиз андан кийин? Булактын суусу шор экен деп, булактын суусун ичпей коебуз, Эгер булак шор чыккан болсо, анын жолун кандай кылып арык кылсаңыз дагы суу баары шор агат. Siz keremet boğumda tütüklörünü alıp gelip, en taza tütüklörünü alıp gelip, ошол şor bulaktan su alıp gelseniz dahi, suumuz 3 kilometreden keyin dahi şor çıkar. Demek bulaktın başı taza oluş gerek, su taza oluş gerek. Bulaktın başı kim? Bizdin konstitusiyanın 2. berenesinde yazılıp durar. Kırgız Respublikasının egemenlülüktün eğesi, mamlekettin tutkası, jana biyiliktin başı Kırgızstandın eli. Demek baş taza olmayınca biyilik taza bolboyt eken. Başımız kim eken? Kırgızstandın eli eken. Kanday deysizler? Kim makul emez şu sözüme? Kim makul emez? Azır emin korkmay ayta verin de, azır yok azday zaman. Keçe 40 gün başları gün yok. Ayta verin. Biz tuğanda, biz egemendүүлүктүн tutkası dağı, mamlekettүүлүктүn eğisi dağı biz. Biz kanday olsa, biyiligimiz oşondoy bolot. Kuday kalasa. Hazır. Anda
баары соңында анан ооздек суроолор коебуз. Ошо ооздек суроону аябай узак билебиз дагы, мен эмне үчүн жазуу жүзүндө берсеңиздер деп атам. Себеп кыска суроо бере албайбыз. Узак билебиз дагы. Анан аркадан ышкырыктар пайда болот, токтот эле токтот деп. Ыңгайсыз жагдай түзүлүп калат. Бул бир. Экинчиден, узак суроо берип атканда бизде саат 1-де арабанда жолугушубуз бар. Ага жетип барышыбыз керек. Алар дагы сиздерде болуп ишип отурушат. Ушундай бири-бирибизди сыйлаганга аракет кылалы. Мүмкүн болсо сураныч. Азыр өтө назик болуп турган мезгилиңиздер, бир сөз айтса эле кыйшайып таарынып калышыңыздар мүмкүн. 10 январга чейин таарынасыздар. Жаңы келген келиндей болуп көзүңүздөрдү карап турушубуз керекпиз. 10 январдан кийин анан көрсөтөбүз силерге көргүндү. Кандай дейсиздер? Ошон үчүн азыр каадаланбалгыла. Аз калды. Анан кийин көрөм мен стадионго силерди такси менен үйүңөрдөн келип алып кеткенин. Саламатсызбы дейт, пособия көтөрүлөбү. Менин 8 балам бар. Бирок 2 кызым Россияда иштейт деп калган балдарыма пособия бербейт. Бул жеткен адилетсиздик. Мамлекеттин бул адилетсиздиги. 2 кызыңыз Россияда иштеп аткан болсо, 2 кызыңыздын дагы өзүнүн үй бүлөсү бар. Алардын кандай кечеси бар сиздерге? Россияда иштеп аткан болсо, Кыргызстанда ушул жерде кара сууда отуруп алып, кайдан билет алар канча иштеп атканын? Кече мына тажылуу вирус деген чыккандан бери бүтүндөй ишканалар жабылды. Кайдан билет алар? Үйдө батирге ижара акысын төлөй албай отургандыгын кайдан билет бул жердеги отурган азаматтар? Мына ол адилетсиздик, мына ол мыйзамсыздык биздин Кыргызстанда гана болушу мүмкүн. Башка жерде мындай жок. Атаңдын машинасы бар экен, апаңдын саам уyu бар экен деген шылтоо менен баланын рызкысын кыйып коюу деген соңку 3-4 жылдын ичинде чыкты. Туурабы балар? Башка мындай эмес эле. Атаңдын 50 кою болсо дагы баланын өзүнүн мамлекеттен берилүүчү рызкысын жечиле. Кандай дейсиздер? Же калп сүйлөп атам? Мен бул маселени ийине жигине чейин жакшы билем. Себеп 10 жыл парламентте социалдык комитеттин төрагасы болгом. Биздин кезибизде кабыл алынган ушул мыйзамдар. Мен вице-премьер министр болуп, өкмөт башчысынын орун басары болуп иштеген дал ушул социалдык маселелер боюнча. Моундай шумдукту мен азыр көрүп атам. 2 кызым Россияда иштейт экен деп акча бербейт. Мунун шылтоосу, себеби акча жок. Кече социалдык фонддун төрайымынын орун басары, төрагасынын орун басары бир аял, бир келин айтты. Биз январга пенсия бере албайбыз деди. Уктуңарбы? Укпадыңызбы? Андай нерсени угузбай турат. Онуна чейин. Жазуу кетип бартабы? Ай азамат. Сиз окуп үлгүрөсүз. Бул апаларымдын көзү жетпейт. Себеп 1 миллиард акча жок деди. 1 миллиард. Ошол миллиардты ак үйдү өрттөп, кайра ак үйдү оңдоп түзөтүү иштерине кетирбесе, өрттөбөш керек эле, сындырбаш керек эле, талкалабаш керек эле. Ал бирөөнүн чоң атасынан калган үй эмес. Ал бүтүндөй Кыргызстандын байлыгы. Кандай дейсиздер? Мына ошону талкалап, ошону өрттөгөн азаматтар келсе, атын жетелеп алып, аттан алдына түшүп алып чуркап атабыз. Айдан аман болор кызым. Бар болор кызым айдан. Эч акылыбызга кирбей койгон адам болдук биз. Мына Абсамат Масари, астагфируллах, Исхак Абсаматович керемет бир макала жазыптыр кичинекей. Стокгольмский синдром деген. Жаштар түшүнсө керек. Окудуңарбы? Окубадыңыздарбы? Себеп ал тарбиялуу нерсеси бар да, андайды окубаш керек. Ошол жерде кичине бир нерсени кыстарып коюш керек эле. Мадумаров жөнүндө ушакты окуган болот менен. Стокгольм деген бул Швециянын борбор шаары бир зөөкүр чыккан. Мында бир канча жыл башта дүйнөнү дүңгүрөткөн бир зөөкүр чыккан. Ошол 4 кызды ушундай чынжырга байлап, өзүнүн жертөлөсүндө аябай кордук көрсөтүп кармаган. Аябай кордук көрсөткөн. Күндө 10 мүнөт эле сыртка чыгарып, айландырып бастырып келип,
кайрадан киргизип ошол чындыр менен камап отурган. Кийин анын кылмышы ачылып калгандан кийин сот ошол жигитти соттоп атканда 4 кыз муну соттобоңуз бул жакшы киши деп көрсөтүнө берген. Түшүндүңүздөрбү? Адамдын психологиясы ушундай экен да, канчалык зомбулук көрсөтсөң, ошону ошончолук жакшы көрүп калмай синдрому бар экен. Биз Кыргызстан ошондойбуз. Канчалык көп уурдаса, канчалык көп калп айтса, канчалык сабатсыз болсо, биздин тил менен айтканда канчалык ботобай болсо, эл ошончолук жакшы көрөт. Тескерисинче, адам канчалык таза болсо, сабаттуу болсо, илимдүү болсо, билимдүү болсо, аны четке чыгарып коет. Эмне үчүн? Ал жалпы элге, коомго окшош эмес. Кандай дейсиздер? Ошол биздин ушул айылда эң жаман көргөн адамыңар ким? Барбы? Ар бирибизде бар. Келиндин эң жаман көргөнү кайнене, кайнененин эң жаман көргөнү келин. Туурабы? Аны билебиз. Бирок жалпы айылда кандай? Бар да ошондой адамдар, Эмне үчүн ошону жаман көрөбүз? Себеп ал сизге окшош эмес. Сизге окшош эмес болдубу, демек ал сизге душман. Жалпы коом ушундай болуп, маданияттуулуктан, сабаттуулуктан айрылып башка жакка басып баратканда, бир акылман айткан экен да, бузулган коомдо таза болуунун өзү кылмыштуулук деп. Түшүндүңүздөрбү? Ошол эки кызым Россияда окуп атат, Россияда иштеп атат деп пособие бербей койгон инсан, атыңызды жазып атырсыз, мүмкүн болсо, мына ошол нерселердин баары бүткөндө, жеңиш менен бүтөбүзбү, Аллах насип кылып буйруп, же болбой калабы, ошого карабастан бизге кайрылыңыздар, биз мыйзамдын негизинде сизге жооп бергенге милдеттүүбүз. Мадумаров 12 жылдан бери бир күн дагы мамлекеттик кызматта иштебейт. Бир күн дагы. 12 жыл болду. 12 жылдан бери бошмун. Бирок 12 жылдан бери мага кайрылган кыргызстандыктардын саны жогорку кеңештеги депутаттардын санынан эселеп көп. Эмне үчүн? Себеп ишеним артып барышат, үмүт кылып барышат. Ушул кишиге жеткирсек, ушул киши маселени чечет деп. Анан мен айтам, мен президент болбосом, мен депутат болбосом, силердин маселеңерди кантип чечем десем, мени дагы уят кылышат. Сиз элдик президентсиз, чечишиңиз керек деп. Мына сиздер, ассаламу алейкум. Мына ушундай ат коюп алдыңыздар дагы, баардык нерседен кутулдуңуздар да. 10 январда референдумга президенттик башкаруу колдойсузбу же парламенттиктиби, эмне үчүн дейт? Гүлпери деген айым сурап атат. Мен референдумду түп колдобойм. Себеп бул мыйзамсыз референдум. Бул мыйзамсыз. Булар 28 октябрдан бери отурган жогорку кеңештин алып аткан айлыгы да арам. 1000 жолу кайталайм. 28-ден бери карай алып аткан чечимдердин баары мыйзамсыз. Себеп булардын ыйгарым укугу 28 октябрда бүткөн. Садыр Жапаровдун президенттикке бараткандыгы мыйзамсыз. Себеп президенттин милдетин аткаруучу президенттикке бара албайт деп конституцияда жазылып турат. Түшүндүңүздөрбү? Ушуну жакшылап эстеп калыңыздар дагы. Жараткан буйруп кайрадан ушул жерге жолукканда сиздер менен мен айтпадым беле дегенде айткансыз деп айткандай болуңуздар. Мыйзамсыз. Биз аны жакшынакай кылып, мончоктой тизип, Борбордук шайлоо комиссиясына кагаз жүзүндө өткөрүп бергенбиз. Биз билгенбиз, БШК биздин кагазды кабыл албайт, өзүнүн билген чечимин чыгарат. Бирок эмне үчүн? Тарых алдында бул биринчи себеби, экинчи себеби ушундай сиздер менен жолукканда кече кайда элеңиз деген сурооңардан Кудай сактасын. Неге кезинде айтпадыңыз деген жаштар чыкпады. Биз кезинде айтканбыз деп көзүңүздөргө көрсөтүп коюш үчүн биз бердик. Мыйзамсыз деп.
Siz buyursa prezident olup kalsanız Xitayдын karızın kantip kaysı yol menen iş alıp barasız, baldarınızın geleceği kanday olur. Zamira deyip. Zamirayım, baldarınızın geleceği sizden göz karardı, menden emez. Siz bu durmuşta kanday pozisiyonu tutunsanız, baldarınızın, nevelelerinizin geleceği oşonday olur. Siz taza biyilik için görüşseniz, baldarınızın geleceği taza olur. Jo, bugünkü ovqatqa kızıgıp, bir kiçineke akçaga kızıgıp, mamleketin taqdırın bolboğun nersemeni çekseniz, balanızın, nevelerinizin kızıkçılığını siz tavakkelpe salgan bolosuz. Al sizden göz kararı. Menden göz kararı değil. Eğer men jetekçi olup kalsam, menden göz kararı olur. Men ötkönde bir jurnalistke intervью berip atып ayttım ele. Uğuru iki türge bölünüyor. Uğuru. Bir uğuru olur. Al sizden buyumuңuzdu uğurdayın. Mına ejem jamın oturgan çapanın uğurda olur. Ejekem mıhtı olup kiyip oturgan tebeteyin uğurda olur. Anı militsiya karmayıptары. Eğer roboduga жеткенче çöntөгүнө birдеме sala koyup olsa alып barat. Alып barıp sottошу мүмкүн. Бул сиздин буюмуңузду уурдаган ууру. Экинчи ууру болот. Ал сиздин келечегиңизди уурдайт. Ал сиздин тагдырыңызды уурдайт. Ал сиздин мамлекетиңизди уурдайт. Алар кимдер? Алар саясатчылар. Сак болуңуздар. Ошол толук уурдаганды алып барып милиция камайт. А келечегиңиздерди уурдаган кишилерди бар. Милиция кайтарат. Мына азыр жол боюнда катар милиция тизилип калат. Тынчылыкпы десең, баягы жөнөкөй бала келатыптыр деп коюшат. Кыргызстан бай өлкө, жөнөкөй баланы ушунчалык меймандостук менен тосуп алабыз. Жөнөкөй бала келатса, акимдер жүрүп элди токтоп берет. Биз жөнөкөй эмеспиз, бизге токтобойт. Биз өзгөчөбүз, Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дагы бир жолу кайрылам. Садыр Индимеде кайрылам. Калган 17 талапкерге да кайрылам. Элди ушундай суукта кайра жыйынга чакырып, элди да кыйнап, өзүмдү да кыйнабай, ушул КТРден Кудайдын куттуу күнү кечинде ансыздары кыйнаткан көрсөтүүлөрү жок. Ар бирибизге ушундай кылып туруп телетаймаш кылып койсо жакшы болмок. Кандай дейсиздер? 18'imiz тизилип турушубуз керек, ушундай болуп, элден келген суроолорго баарыбыз жооп беришибиз керек. Ошондо сиздерге тандоо мүмкүнчүлүгү пайда болот. Ысык үйдө чай ичип отуруп, жамбашта отуруп биздин сөздү укмаксыңар. Мадумаров эмне деп атат, Жапаров эмне деп атат, Кадыбек Иманалиев эмне деп атат, Канат Исаев эмне деп атат. Кандай дейсиздер? Ошондо сиздер салыштыра келеңиздер. Анан сиздер көңүлүңүздү жакканын тандап алат элеңиздер. Кандай дейсиздер? Анан бирдиктүү баарына бирдей шарт болот дейт дагы. Bir jönököy bala gelse бүт район жүгүрүп жүрөт, буттарын чөнтөгүнө салып алып. Мадумаров келеби, Кадыбек Иманалиев келеби, Канат Исаев келеби, же башка талапкер келеби, келсе тынч жым-жым. Ушулбу адилеттүүлүк. Кандай дейсиздер? Мына ушундай баарыбыз да бирдей шартты түзүшүбүз керек. Кытайдан болгон карызды кантип төлөйсүз, кандай иш менен дейт. Коррупцияны жок кылыш керек. Коррупция менен күрөшпөш керек. Коррупцияны жоготуш керек. Аны менен күрөшүп жеңген кишини көргөн жокмун. Мен билем, кичине кезимден бери арак менен күрөшүп жүргөн балдар, адамдар бар. Аракты жеңе албай атат. Арак жеңип атат, баарын жеңип атат. Кандай дейсиздер? Коррупция ошол сыяктуу болуп атат. Ошол күрөшүп коррупция жеңип келатат Кыргызда. Аны жок кылыш керек. Кантип эң жөнөкөй жолу бар. Өзүң алба, өзгөгө алдырма. Бүттү. Жөнөкөй эле формула. Өзүң албасаң, башкаларга алдырбасаң, ошол коррупция ошол замат мумунуп жок болот ошол жерде. Кандай дейсиздер? Биздин аалымдар айтат го. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деген жерде шайтан мууну өлөт дейт го. Шайтан качат ошол жерден. Өзүң албай, башкаларга алдырбай койсоң, шайтан ошол коррупция ошол жерде мууну өлөт. Ишенип коюңуздар. Ага өзүнчө программа жазышында кереги жок.
Ага Конституциянын дагы тоскоолдугу жок. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиздин жаныңызда Барманов Токтосун Берекович көрүнбөйт го. Биз аны кара соолуктар өтө сыйлайбыз. Какыл бек дейм. Экинчи суроо. Сиз Германияда советтик армияда кызмат өтөгөн деп укканмын. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Мен дагы Германияда кызмат өтөгөнмүн. Барманов Токтосун жөнүндө ал жигит азыр кайда экенин, ушул замат, ушул күнү кайда экенин мен билбейм. Биздин штабты Кадырбеков Ишенбай Дүйшөнбеевич башкарат. Ал киши мүмкүн кандай тапшырмалар берсе, ошол тапшырмалар менен жүргөн болсо керек. Германияда кызмат кылгандыгым боюнча мен биздин дивизия Галле деген шаарда турду. Армиянын штабы Веймар деген шаарда болот. А биздин полк Шлотхайм деген шаарда турду. 17 километр. Бизге каршы НАТОнун 2-чи бельгийская бригадасы турган. Азыр түндө тургузсаңар дагы айтып берем, канча солдат болгон, кандай аскерлер болгон, кандай куралдар болгон деп. Биз ошол тагдырдын буйругу менен ГСВГ деп коет, группа советских войск Германии. Мен ошол жерде 83-85 кызмат кылганмын. Самоходная артиллерия деп коет, САУ 2С1 деп. Гвоздика деп коет. Артиллерия, өзү басып жүрчү танкынын бир түрү. Ошондо орудиянын командири болуп, взвод командиринин орун басары болуп, 18 жашынан 20 жашына чейин ошол жерде 2 жыл кызмат кылган. Ушул Адахан энем дейт, сенин айткандарың кыйын. Сен Исхак Разаковичтей, мен таза болсом, сен таза болсом, коом таза болот дегендей туура болот. Ошонун жолунда баратасың. Мен Кызыл Суу айыл өкмөтүнөн болом дейт. Кызыл Суу айыл өкмөтүнөн рахмат. Кызыл Суу айыл өкмөтүн биз аябай жакшы билебиз. Көп жолу барганбыз. Чайчыда да болгонбуз, андан жогору жакта да болгонбуз, тойлордо да болдук, башка жактарда болдук. Мынау Керим Тураповдун досу катарында, ар кандай учурларда барып, катышып, аралашып жүргөн жайыбыз бар. Жакшы жогору берген бааңыз үчүн терең ыраазычылык билдирем. Аллах дайым Кызыл Суунун салтын абасында, жакшылыктарда, тойлордо жолугушкан күндөрдү насип эткен болсун баарыбызга. Саламатсызбы дейт. Президенттик шайлоо менен кошо референдум кошо өтөт го. Жаңы мыйзам менен иштейсизби дейт. Жок. Эгер биз жараткандан буйрук болуп, элдин колдоосу болуп, 10 январда жеңишке жетишип калсак, ал 5 октябрдан бери карай чыккан чечимдердин баарын жокко чыгарабыз. Конституцияны алып келип ордуна коебуз. Мыйзамдуулуктун талаасына киребиз. Андан берки кабыл алынган чечимдердин баары мыйзамсыз. Эл үчүн бизди Россия, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, башка өлкөлөр тааныбай атат. Сен мыйзам талаасынан чыгып кеттиңер деп атат. Мыйзам талаасынан чыгып кеткен өлкөнү бир да өлкө сыйлабайт. Бир да өлкө алар менен алака түзгүсү келбейт. Мына 2 күн башта Россиянын президенти Путин маалымат жыйын берди. Ошол жерде Кыргызстан боюнча эмне деди? Уктуңуздарбы? Көрдүңүздөрбү? Кыргызстане постоянная чехарда деп айтты. Чехарда деген сөз эмне? Башаламандык, тополоң, бейбаштык, мыйзамсыздык деген сөз. Туура? Мен айтып атам, мага ишендиңер, ошол кишиге ишенесиңерби? Ошондуктан биздин жетекчилердин эч кимисин эч кайсы мамлекет тааныбайт да сыйлабайт. Биздин эт баасы азыр аябай өсүп кетти. Май өсүп кетти баасы, шекердин баасы кетти, ундун баасы кетти, бардык тамак аштын баасы кетти көкөлөп. Эмне үчүн? Себеп ал мамлекеттер биз менен алака түзгүсү келбейт.
Түшүнүктүүбү? Ошол алака түзгүсү келбеген бийликти биз көтөрүп алып жүрөбүз жүгүрүп. Рахмат. Биз келсек Кудай кааласа, бардык мамлекеттер менен баягы чоң аталарыбыздын айткан принциби менен иш тутабыз. Алысты туугандан жакынкы кошуна деп биринчи кезекте кошуна мамлекеттер менен. Баштагыдан өзгөрүп жакшы. Россия бул стратегиялык өнөктөшүбүз. А Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан биздин жакын кошуналарыбыз. Алар менен таттуу мамиледе болушубуз керек. Алар менен ынак болушубуз керек. Алар менен өз ара пайдалуу иштерди чогуу жасашыбыз керек. Башка аргабыз жок. Кошунан эч ким тандап албайт. Кандай дейсиздер? Мана ушул жол менен барышыбыз керек. Ал үчүн биринчи кезекте биз өлкөнүн ичинде мыйзамды сыйлашыбыз керек. Siz оппозиционер болуп бийликтегилердин кемчилигин айтсаңыз түшүнбөгөндөр жамандап жатат деп ойлоп атышат. Аларга түшүндүрө албай койдум мен дейт. Siz түшүндүрө албай атасыз. Мен аларга кече Садыриним айткандай 30 жылдан бери түшүндүрө албай атам. 30 жылдан бери түшүндүрө албай атам. Биргелешип аракет кылган болсок, Аллах Таала жардам берген болсо түшүндүрүп калаарбыз деген үмүт менен жүрөбүз. Кудай кааласа, жылдан жылга өсүп атабыз. Садыр Жапаров менен түз эфирде дебатка чыгасызбы дейт. Ошону күтүп атам. Кудай кааласа 6 январда болса керек. 6 январда биздин теле дебатыбыз бар. Түндүк түштүк уруучулук дегенден кутула албай жатабыз. Ушуну жоюуга болобу дейт. Ошондо мамлекет оңолот эле дейт. Ушул суроону ким берсе дагы азамат жакшы берип берсиз. Бирок мен дагы сизге суроо берип көрөйүн. Түндүк түштүктү кое туруп сарайлык болуп бөлүнгөндү токтотпойлубу? Эгер сарайлык болбосо, мына ол мазылык экен, бул Курманжандан эткен, бул Жаңалайдан келиптир, бул жаңы кызыл суудан келиптир, бул Садырбайдан 30 адырдан экен дегенди токтотсок, Кыргызстанда ошол нерсе токтойт. Кандай дейсиз? Бардык нерсе астынан башталат. Түйүнөн башталат. Мен мындан бир канча ай башта интервью берип атып, же бир канча жыл башта интервью берип атып, бир сүйлөдүм эле элге кайрылып отуруп. Өзбекстанга барсам, Намангандан келдиңби, Самаркандан келдиңби, Бухарадан келдиңби, эч кандай териштирбейт. Ошондойбу? Россияга барсаң, Омскиденсиңби, Красноярскиденсиңби, Читадансыңбы, Питерденсиңби, эч кандай чатагы жок. Бизден ушул сарай айылына келип, куда түшкөн болсоң, биринчи сурайт, кайсы элден болосуң? Урууң ким? Бизди чийип аткан нерсе ушул. Ирип баратабыз ушуну. Ошон үчүн Мадумаровдун учкулга айланган сөздөр деген китебинде жазылып калган. Мен ушу жаш эле кезимде айттым эле ушу сөздү. Уруум деген тозот, улутум деген озот деп. Биз улут деп кыйкырып келатабыз. А канчалык төмөн түшкөн сайын идигенден ирип, чиригенден чирип. Эгер Кудай сактасын ушул айыл өкмөткө сабайлык бирөөнү айыл өкмөт башчысы кылып койсо, бүттү, көмкөрлү, аалам бүттү ошол күнү. Кыямат. Андай эмеспи? Туппа туура. А эгер ушул сарай айыл өкмөтүнүн өзүнүн ичинен карап келген болсоң, жороо экен ким экен? Барбы эжең ошондой? Ошонун баарын жасаган сиздер жакшысыздар, айтып койгон мен жаман. Кандай дейсиздер? Биз ошол урууга бөлүнүп, өтө жаман жагдайга туш келип атабыз. Ошол нерселердин баарын токтотушубуз керек, урматтуу агалар, эжелер, апалар. Мына бизди аймак-аймакка бөлүп атат деген азаматтар чыгып атат. Тескерисинче, баягы уурусу күчтүү болсо ээсин доого жыгат дегендей, билесиздер, мен Өзгөн районунанмын.
Eң мықты азаматтар, Адахан Мадумаровты тоқтатышымыз керек деп, мага каршы иштеп аткан азаматтардын бүтүндөй бардыгы Өзгөн районунан чыккан каршы. Билесиздерби ушуну? Мына азыр мына жерде Ошто мен өзүм тарбиялап, менин окуучум болгон жигит областты башкарып атат Мадумаровго каршы. Өзгөндө дагы бир азамат мага каршы иштеп штаб башкарып отурушат. Бир канча азаматтар иштеп атат. Ушул Мадумаров гана болот, Мадумаров жарайт. Бүгүнкү күндө Мадумаровдон өткөн талапкер жок деп аябай каттуу добулбас кагып аткандар кимдер экен? Кечеги премьер-министр Феликс Полов экен. Гезиттен интервьюсун окудум кече. 86-га чыгып аткан кыргыз эл жазуучусу Марташевич Байжиев экен. Кыргыз эл акыны. Кыргыз эл артисти Геннадий Садырович Базаров экен. Кинорежиссер. Ушул кишилер айтып атат. Мадумаровдон өткөн талапкер жок бүгүн деп атат. Кандай дейсиз? Ким бөлүнүп атат? Эч ким бөлүнүп атпайт. Феликс Ошонбаевди билесиздер өзүңүздөр, Байтиктен болот жүйдөн. Марташевич Кыргызстандагы азыр патриарх болуп калды. Эң жашы улуу, эң таанымал СССРдин деңгээлиндеги таанымал драматург, жазуучу Марташевич кайдан болот? Ташын Байжиевдин уулу болот. Улуу манасчы, изилдөөчүнүн Ысык көлдөн болот. Геннадий Базаров кайдан болот? Геннадий Базаров Теңиз тоодон болот, нарындан. Кандай дейсиз? Алар ушул сөздү айтып атат. Садыр болот, Садырдан башка эч ким жарабайт деп жүргөндөр академик Миталет Мамытов деген агайыбыз бар. Ал киши кайдан? Ноокаттан. Ким бөлүнүп атат? Кандай бөлүнүп атабыз? Менин штабымды мага саяпкер болуп, мени таптап, ушул күрөштүн баарын жетектеп отурган ким менин штабымдын жетекчиси? Кадырбек Ишембай Дүйшөнбиевич. Ал киши кайдан болот? Нарын районунан болот. Анын орун басары ким? Исхак Абсаматович Масалиев. Ал киши кайдан болот? Ал киши Кадамжайдан болот. Өзгөндөн бир киши жок менин жанымда мындай колдоп коеюн деп. Кандай дейсиздер? Ошол үчүн кыргыз бекер айткан эмес экен да. Басмайылдын жакшысын ээси билбей ат билет, эр жигиттин жакшысын эли билбей жат билет деп. Кандай дейсиздер? Туурабы? Анан кандай бөлүнөбүз? Рахмат. Саламатсызбы дейт. Бир жерден справка алсак, акча төлөйбүз, ошо туурабы дейт. Ал справканын баасы ар түрдүү дейт. 20 сомдон 200 сомго чейин. Сиздин оюңуз. Менин оюм сиздин оюңуздай. Экөөбүз бирдей ойлойбуз. Ошонун баары туура эмес, жана мен айтып аткан сөздөрдүн ичинде бар ошол. Коррупция деген ал сөзсүз эле ал үйдүн 7-чи кабатында эмес. Коррупция ошол жерде. Коррупция мектепте, коррупция ооруканада, коррупция сизде. Мына айлык өтүнө барып, кийинки жылы бир бала кылып ошол жерди берип койгуна деп туруп чөнтөгүнө бирдеме салдыңыз, бир бүттүңүз. Сиз коррупциянын энесисиз атасыз. Ушу кызым башкалардын алдында жер карап калбасына, аттестатын карап койгун деп эжекесине бардыңызбы? Сиз коррупциянын атасы менен энесисиз. Келиним төлөгөн аз калды эле, келсе ушул жакты карап койгун деп алып барып бир тоого алып барып берип келдиңизби? Коррупциянын энеси сизсиз. Коррупция Бишкекте эмес, ушул жерде. Кандай дейсиздер? Мына Ислам Абдыганиевич бир жыйынып көрбөдү беле? Анжанга келип, түз эфирден карап отурду беле? Коррупция, коррупция дейсиздер, бул ким өзү да? Ушап көргөн боамы деген? Жок кылдык ошол замат эле. Турган жеринде жок кылдык. Кимдер улуу муундун эсинде бар? Ошол жерден министрдин баягы саламаттык сактоо министринин орун басары бар экен. Баланчиев ким деди? Мен де тур деди, тургузду. Сизге ким айтты деди? Кызматка Каримовдун аялы коет деп деди. Көрсө министрдин орун басары көп жылдан бери министр кызматтан кетип, орду бош турган экен. Барып айта койгон экен да, аялы аркылуу. Ушул жер бош тура, мен көп жылдан бери орун басармын.
мүмкін болса ошол жерге барсам болор бекен деп сурап койгон экен. Баягы мүйүздүү болом деп кулагынан айрылыптыр деген сөз болду дагы. Көпчүлүктүн ортосунда тургузуп туруп, ошол жерден кызматтан бошотту, залдан кууп чыкты. А бизде ушундай болмокпу? Жок. Менин жолдошум 53-жылкы дейт. Мурунку Бишкек тополоңунда документи жоголгон. Ошол бойдон документти ала албай жүрөм. Ошону алганга болобу? Метрикесин да жоготуп алган. Инвалид дейт. Өктөм деген айыл берипти. Мүмкүн болсо, бул иш кандай бүткөнүнө карабастан, мүмкүнчүлүк болсо Бишкекке барганыңызда же Оштогу биздин өкүлдөрүбүзгө кагазыңызды жазып, дарегиңизди жазып койсоңуз, биз колубуздан келген укуктук жардамдарыбызды беребиз. Эмне болуп жоголду, кай жерден жоголду карайбыз. Чек ара маселесин толук чечип, зым тарта аласызбы дейт. Жарым жыл ичинде деп, мөөнөттү дагы көрсөтүп коебиз. Азыр эгер мен саясатчы катары башка талапкерлердей болуп жооп берсем, мынтип жооп бермекмин. Тартабыз. Зым эмес, керек болсо дуал курабыз. Ашар жолу менен. Күбөлөп баксам менен. Сиз ойлойсуз, жөнөкөй адам экен. Ой, дуал курабыз деп атат деп. Калп. Жалга. Сын тартыш үчүн биринчи эмне болуш керек? Делимитация болуш керек. Делимитация болуш үчүн эки өлкөнүн ортосундагы келишимге экөө кол коюш керек. Андан кийин демаркация болот. Демаркация деген сөз ошол эки тарап бирдей кылып зым тартып баштайт. Бир тараптуу зым тартуу эл аралык келишимге туура келбейт. Ошол. Анан бул эрежелерди билбей эле келип алып эле күпүлдөп туруп эмне кылса, канчалык ботобай болсо ошончолук көтөрө бергенди кое алайлы. Элди сүйсө менчелик сүйөр. Жерди сүйсө менчелик сүйөр. Бирок интеллигенттүү сүйүүнү үйрөнөт. Сабаттуу сүйүү керек. Сүйөм деп эле баса калып жатып алып кымчыктырып өлтүрүп алыштын кереги жок. Туура беле? Сиздин берип турган комментарийиңиз жагат мага. Адахан Мадумаров, Курсан Асанов, сиздин партияңызда эле эмне себептен президенттикке талапкерлигин койду? Билбей, кишиден өзүнөн сураш керек. Мен ушул талапкерликти коюп, биздин Москва шаарындагы Россия жергесиндеги жердештерибизди билесиздер. Мен тез-тез чакырып, тез-тез жолугушуп турабыз. Алар үчүн биз ата да, эне да болуп калганбыз. Эсиңиздерде бар, бизден 867 киши, 1000ге жакын киши Оренбург менен ушул Казакстандын ортосунда калып калып, талай Эрмиш чөлдө калып калганды дагы ыйлап, бир айдан ашык жатып калышты. Же өкмөт маселе чече албайт, же ошол кездеги президентмин деп турган киши маселени чече албай койду. Мен мажбур болдум Нурсултан Абишевичке кайрылууга. Мен Нурсултан Абишевичке президент катарында кайрылган жокмун. Кемчонтойлор айтып аткандай. Жок. Ал киши Казакстандагы Улуттар Ассамблеясынын төрагасы. Ал киши туңгуш президент. Ал киши элбашы. Ал киши түрк тилдүү мамлекеттердин ардактуу аксакалы деген атакты алган. Баку шаарында буга Таyyip Erdoğan, Түркиянын президенти ошондой ардактуу наам берген. Ошол аксакал киши катарында кайрылдым. Биз дагы бир боорбуз. Мүмкүн болсо, ошол жерде сыздап жаткан биздин кыргыздарды өткөргөнгө жардам бериңиздер. Чын дилден ыраазычылык билдирип кайра чыктым мен. 37 мүнөттөн кийин мага телефон келди. Сиздер элестетиңиздер. Астана шаарынан 37 мүнөттөн кийин телефон чалып атат. Ошол кишинин оң колу чыгып атат. Адике, сиздин кайрылууңузду ана аксакалга жибердик, көрдү, байкады, бизге тапшырманы берди, өкмөткө да берди, маселени карап баштадык деп. Караңыздарчы. Бул не деген кадырдан? 2 сутканын ичинде автобустарды уюштуруп, мен телефонумду азырга чейин бар. Автобустарды уюштуруп, бир да кыргызды калтырбастан чек арадан көрүп Кыргызстанга жеткирип коюшту. 1000 жолу рахмат ошолорго. Азамат. Биздин парламент эле ушул маселени көтөргөн жок.
себеп аларды тоғытпайды. Премьер-министр отырып алып не деді? 2 күнден бері телефон çalып, премьер-министрін ала алмай жатам деді ғой. Қандай дейсіздер? Президент эмне кылып отурду? 12 жылдан бері жұмыссыз жүрген Мадумаров bir видео кайрылуу жасады, маселе 48 саатта чечилди. Бұл не дегенди билдирет? Адамды улуу кылган, адамды бийик кылган, анын ээлеп отурган даражасы эмес экен. Адамды бийик кылган, улуу кылган, адамдын адамдык касиети экен го. Адам болсо, адамга адамча мамиле кылат экен го. Сый урмат болот экен го. Ошондуктан кече Россиянын мамлекеттик думасынын төрагасынын 2 жолку чакырылыштын төрагасынын орун басары Сергей Николаевич Бабурин сүйлөп берет. Көрдүңүздөрбү? Көрдүңүздөрбү? Жакшы сүйлөп койгон да демек. Демек жакшы сүйлөп койгон. Чындыгында жакшы сүйлөптүр. Адахан Мадумаров сыяктуу саясатчылар аз калды. Ал кишинин bir кемчилиги бар дейт. Слишком честный деп. Уктуңуздар ушул? Укпасаңыздар көрүңүздөр. Ошо киши кичине бир калемпир сейип койгон эмес экен үстүнө, тезирээк көрүнгөн. Саламатсызбы? Бир жерден баягы экен суроо чегара маселеси кайра берилиптир. Кыргызстан карыздын кутулушуна гарантия бере аласызбы? Акыркы 2 жыл ичинде дейт. Эмнеге ушундай бөлөп коесуздар? Кантип эсептейсиздер? Ошого дагы саясатчылар үйрөтүп койду. 40 кадам, 100 кадам программалар ошондой го. Алар 40 кадам таштаганча биз күтүп отурушубуз керек деп. Кече айтыштыбы? Биз жаны туулдук. Бизди кыйнабай тургула деп. Ошондой бир азамат жазып коюптур. Чуркап жүргөндөрдү да койбойду ордуңарга деп. Туура жооппу? Шундай болсун. Карыздан кутулуу кепилдик берет, убактысына эч ким убактысына бере албайт. Бир киши мечитте отуруп, экинчи кишиден келип сураптыр, имамдан. Таксыр, мага ушунча акча карыз берип туруңуз, кийинки жумага келгенде кайтарып берем дептир. Десе мечиттин имамы карап туруп, кийинки жумага чейин тирүү жүрүшүңүздүн кепилдигин ким берди сизге дептир. Астагфиралла деп чочуп кетип карыз албай качкан экен. Ошон үчүн 2 жылда муну кылып берем. Кийинки пайшамба күнү муну кылып берем. Муну жаса берем, аны жаса берем. Кудайымдан сактаган болсун. Мүмкүн карыздан 2 айдын ичинде кутулуп калабыз. Карыздан мүмкүн 2 жумада кутулуп калабыз. Анын баарын ошол жерге баргандан кийин сүйлөшүү жолу менен чечилет. Биз колубузду сунуп алып, карыз сурап жүргөнүбүздү токтотушубуз керек. Себеп жараткан не дейт? Кол сунуп кайыр сурагандын куржуну толбойт дейт. Биз ким кайыр сураса, ага берекенин эшигин жаап коебуз дейт. Бүт карыз сурап жүрөт. Кече барды го, президенттин милдетин аткарып атам деп. Биздики президенттин милдетин аткаруучунун милдетин аткаруучу болуп турат да азыр. Бул жалгыз Кыргызстанда болот. Туурабы? Бай эшик каткандагы аргументацияларды кимсиң десе, буюрса күйөөңүн деген. Ошондой болуп атабыз. Не кылышыбыз керекпиз? Володин эмне деп айтты? Дайым Европа менен Американы карайсыңар. Акча керек болгондо Россия керек силерге деди. Туурабы? Бул деген не деген сөз? Жаакка бир чапты деген сөз. Ушундай мамлекет, ушундай эл, ошондой жетекчилерге биз муктажбызбы? Айтыңыздар өзүңүздөр. Жок. Биз ар кандай жетекчи менен сүйлөшкөндө тегимметтен сүйлөшө турган азамат болушубуз керек. Биз карыз сураганды токтотушубуз керек. Мына азыр жетим тоомузду чыгып атат, жетим тоомун коргоо комитетин түзүшүптүр кече. Нарындык жигиттер, жаштар, кайдыгер эмес азаматтар мага телефон чалып айтышты. Адахан Кимсанбаев, биз ушундай
кыймыл түзүп атабыз. Дайым ушул кыргыз кен байлыктары кай жерде болбосун, Кадамжайда болсо да, Нарындын Солтон Сарысы болсо да, Чапкалда Алабукада болсо да, дайым кайдыгер эмес катарында сиз колдоп, ушуну кубат берип жүрөсүз. Ушуга кандай карайсыз дедилер, мен азаматтар дедим. Кайдыгер эмес болсоңуздар, өз жерибизге, өз элибизге, өз кенибизге өзүбүз ээ болушубуз керек деген азаматтар болсо, мен ар дайым кош колдоп колдойм дедим. Биз өзүбүз коргобосок кыргыздын жерин, башка бирөө коргобойт. А Жетимтоо деген бул Кумтөргө караганда бир канча эсе бай жер. Тапканыңыз эле Кумтөр. Жок. Кумтөр деп кеткен биринчи. Эгер Кумтөр боюнча баатыр боло турган болсо, ким болуш керек билесиздерби? Насирдин Исанов болуш керек. Ошол Насирдин Исанов кол койбой, көгөрүп ошол макулдашууга кол койбой койгондугу үчүн мына бүгүн Аллах өмүрүн узун кылган болсун, байбичеси тирүү, ошол кишинин интервьюсун карасаңыздар, Насирдин киши колду болуп кетти деп ушул күнгө чейин айтып келет. Бүгүнкү чыккан баатырлар эмес, кечеки баштагы күнгү баатырлар бар. Алтын комиссиясы деп алтын комиссиясын түзгөн депутаттар. Кумтөр туура эмес иштетилип атат деп өмүрүнүн акырына чейин какшап кетти Абсамат Масалиевич. Кумтөр туура эмес болду деп Турдакул Усмалиевич айтты. Мамбетов айтты. Не деген кишилер айтып кетти Кумтөр. Ошол үчүн жанагы 2 жыл ичинде, 2 айдын ичинде Аллах насип кылган болсо, бир гана нерсеге ишенем бар, мен көзүм жетет, колум жетпей турат. Ал карыздардан биз эч кыйналбай туруп кутулганга мүмкүнчүлүгүбүз 100% бар. Болгондо дагы сүйлөшүү жолу менен. Тил аркылуу. Тил менен. Эсиңиздерде барбы? 2006 жылы Россиянын алдындагы Кыргызстандын карызы 495 миллион доллар карызыбыз бар. 490, бул $1,5 миллиард деген сөз. Курманбек Сарыевич, ошол кездеги президент, Феликс Кулов, ошол кездеги премьер-министр, биз алардын орун басарлары сүйлөшүү жолу менен 4 тыйын төлөбөй Кыргызстандын $1,5 миллиард карызын кечтик го Россиянын. Кечтик. Кыргызстан өзүнүн каражаты менен бөтөн мамлекеттен 1 тыйын албай туруп, Камбарата 2 кесинин курулушун курдук го. Кыргызстан 1 тыйын башка өлкөдөн албай туруп, 450 айыл өкмөттүн баарына бирден тоолуу жерге Нива, шаардуу жерге Жигули автомашинасын миндирип койдук го. Эч кимден 1 тыйын сурабай туруп, 1-чи класстан 4-чү класска чейинки окуп аткан окуучуларга бир жолу ысык тамакты уюштуруп койдук го. Россия 15 жыл, туп-туура 15 жылдан кийин, быйыл 1-сентябрдан баштап, ошол 1-чи класстан 4-чү класска чейин ысык тамак деген программаны быйыл киргизди. Кандай дейсиздер? Биз 15 жыл эрте киргизиптирбиз. 15 жыл башта киргиздик. Бул Мадумаровдун идеясы эмес, бул Исхак Разаковдун идеясы болгон. Ошол Исхак Разаков ушул идеяны киргизгендиги үчүн кызматтан алынган. Жаратканга чексиз шүгүрлөр айтат. Ошол Разаковдун идеясын ишке ашыруу менин маңдайыма жазылып калган үчүн мен бактылуумун. Биз ошону жасай алдык. Ушул сыяктуу долбоорлорубуз бизде көп тургандар. Тек гана колубузда курал жок. Мен дайыма айтып келем. Ушул биздин Кара Суудан чыккан залкар, эң соңку залкарлардын залкары Болуш Мадазимов эле, туурабы? Эгерде Болуш Мадазимовдун колунда комуз болбосо, Болуш Мадазимов болмок эмес. Кандай дейсиздер? Мына ушул биздин сабайдан колунан көөр төгүлгөн, бешик чапкан, ээр чапкан усталарыбыз бар. Туурабы? Эгер алардын колунда теше болбосо кантип чабат? Мамлекетти башкаруу үчүн дагы ошол сыяктуу курал керек. Ал курал президенттик курал. Мен ал жерге барып байып кетейин деп бараткан жокмун. Атагымды чыгарайын деп бараткан жокмун. Кудайга шүгүр. Биздин атагыбызды Кыргызстанда эле эмес, КМШ өлкөлөрүндө дагы, чет өлкөлөрдө да жакшы билет. Кыргызстанга караганда жакшыраак билишет. Ошол жакшыраак билген үчүн Кыргызстан мага рахмат деген мындай кагазын бергени эмес, 11 мамлекет эсинге биригип мага тынчтык орденин берип отурат. Таалаган үчүн берип атат. Сыйлаган үчүн берип атат ушуну. Сыйлаган үчүн ошол өлкөлөр кызматка чакырып атат. Бирок мен
баягы эле элимди бир кесе шорпо десең, макул деп жүгүрүп жүргөн элимди таштай албай атат. Аллах Таала ушинтип айтат. Биз ар бириңердин күчүңөргө жараша жүк артабыз мойнуңарга. Көтөрө албай нааразы болсоңор, ал жүктү алып башка кишиге жүктөп коебуз дейт. Мен нашүкүр болбойм деп ушуну көтөрүп жүрөм. Жыргагандан көтөрүп жүргөн жокмун. Ошону туура түшүнүп коюңуздар. Урматтуу менин туугандарым. Адака Курсан Асанов боюнча эмне үчүн ал жакка кеткендигин билбейм. Мен ушу Москвага барсам, ошол жактан угуп калдым. Бул жигит дагы талапкерлигин койду деп уктум. А койсо жакшы. Ошол уучубуз кур эмес экен. Азаматмын деген азаматтарыбыз бар, жигиттерибиз, кыздарыбыз. Ал кишинин талапкерлигин коюуга конституциялык укугу бар. Ошол укуктан пайдаланып коюптур. А ким президент болот? Кимди колдойсуздар? Ал жараткан менен калдайган калктын колунда. Сиздер тараза болосуздар. Барбы суроо? Соңку суроолор келди, бүттү. Бүттүбү суроо? Жокпу? Баары түшүнүктүүбү? Анда 12-ден 9 мүнөт өттү. Мына караңыздар. Туп-туура 1 саат болду. Мен сиздерге сөзүмдүн аягында башында айткан сөздү кайталайм. Ар бир келген кадамыңыздарга жараткан соопторду жазган болсун. Кандай үмүт менен келсеңиздер, ошол үмүтүңүздөр акталганды насип этсин. Ошол үмүттөрдүн акталышына бизди себепчи кылган болсун. Эч бир жеңиштин ээси биз эмеспиз. Биз себепчи гана болушубуз мүмкүн. Жакшылыктарда, тойлордо, жеңиштерде жолугушканды насип эткен болсун. Мына кыш мезгили тапканыңыздардын бар майда чайнап отурган кезиңизде ошол чайнап аткан Алтай Сараттан жер тытмалап тапканыңыздарга жараткан берекесин берип, ошо небере чеберлердин, уул кыздардын тойлоруна буйруганды насип этсин. Жакшылык күндөрдө жолугушалы. Аман болуңуздар, баарыңыздар. Рахмат. Hoş geldiniz Adakam Kimsarbayevich. Biz siz menen jolukkanыңызга чын жүрөгүбүздөн ыраазыбыз. Мен 36 айынан тургун болом, сөйлөп атканыңыздан батыр энемин, эл агатынын муктусумун. Мен айлыкты көбөйтүп бер, пенсияны көбөйтүп бер деп сурабайм. Биз ишенебиз. Сиз жогорку маанага жетип калса, мыйзамдуу, адилеттүү мамлекет курушка, мыйзамдуу иштешиңизге ишенебиз. Ошондуктан билеги күчтүү, миңди жыгат, билими күчтүү, бирди жыгат дейм. Билими күчтүү, миңди жыгат, билеги күчтүү, бирди жыгат дейм. Биз ошондуктан Кыргызстандын эли балдарыбыздын келечеги үчүн, жаркын келечеги үчүн, балдарыбызга шарт түзүп бериш үчүн Адакам Кимсарбаевичтин тажрыйбасын, билимин баалап, кош колдоп шайлап алышыбыз керек. Мен Асамат Масалевич дагы Адакам Кимсарбаевичтин билимин баалап, тажрыйбасын баалап, ушул келечекти көрө билгендигин баалап, Адакамды пайдаланып калгыла деп айтып кеткен. Ошондуктан элим биздин балдарыбыздын, жаш муундарыбыздын келечеги үчүн кош колдоп шайлап алайлы. Биз Adakam Kimsarbayevich, sizge uzun ömür, ак жол, кош колдоп баарыбыз шайлайбыз. Assalamu alaikum. Adakam Kimsarbayevich, endi sizin buyurmanız var. Bundan bunu 2-3 yol sizde депутатқа шайланамын, өзгелерге қарата шайланамын. Андан сізде баяғы президент шайлауға келгенде Ташибек көңіл келгенде да айтты міне, көңіл беріп алып адамдар екі бөліп алды. Анан Курсан Асанов екеуінде екі бөліп алып адамдар бөліп алды болса.
бүткілі ақсақалдардан шығып, бата бере тұрған ақсақал болса, бата берсе, осы жиыныңызды аяқтаса, сіз сұра беріп отырсыз. Ені алар ошондой күрөшкө чыкса, мен қой деп тоқтата алмаймын. Не қылайын? Мен тоқтатайын. Мен тоқтатайын. Мына жоқ дейсіз. Сөйлесер болбой dedi. Я. Сөйлесер болбой dedi. Ар бірінің өзінің алдына қойған бір мақсаттары бар да. Осындай ғой. Барбы? Бата беруші ақсақалдарымыз? Кел. Атакан Күлтөнбаев, рахмат. Сен ішіңе бір бай берсін, өміріңе бәрекелі берсін. Şu Kırgız eli менен дайыма сыйлықтанған адамдардан болайын. Барыңыз еліміз жұртымызда болсын, Қырғызстаным десем болсын, тілеген жақсы мақсаттарыңыз Аллаға алыңыз. Рахмат, жақсылықта жолы шал.